Көкөтөйдүн ашы Төө чечмей. Ашым Жакыпбековдун Теңири Манас романынан алынды. Кошой менен Жолойдун балбан күрөшүнөн кийин жер тозоңу көккө учуп, былкылдаган көк майсаң доңуз челгенден бетер оодарылып калган соң, аш ээси Манас акылманы Бакай башкарган карысы Кошой болуп кеңешип, майдан жаңыртышты. Кең каркыранын кай жерине чогулса да, сан эл түмөн жооп аткыдай. Көк майсаң жайык тандашып, көк майдан кылды да, аштын шаан шөкөтү уланды. Бүгүнкү тамаша Бокмурундун табышмагы деп коюшкан. Эмне оюн куруп берерин көпчүлүк бейлебеди. Бокмурун ырчуул жарчы аркылуу Манас менен Коңурбайга гана айттырганда, эки баатыр өздөрүнчө карсылдай күлүп, баш ийкешкенде карап тургандар эч нерседен кабарсыз кара күчкө ырсайып коюшкан. Адатынча Көкөтөйдүн көк туусу желбиреп, жаңы майдандын ортосуна кара таандай калың эл байырлап тура калышты. Ырчуул Көкөтөй ажоонун ашында жалаң кыргыз калкынын таң тамашасын таңоола бербей, ашка келген соорунчулардын оюн зоогун көрөлү. Азыр Төө чечмей болот, деди. Төө чечмей оюнун мурдатан кыргыз эли биле келген. Мунун эрдигинен да күлкүсү кызык. Каныкей баш болгон кыз-келиндер шөкүлөнүн үлбүрчөгү менен жүздөрүн жаап, четке чыгып кетишти. Майдан тегереги уу-дууга дүңгүрөп, талыкшып бараткан эл жандана түштү. Эки жигит карача каймал туу ингенди ортого жетелеп чыкты. Ингендин жүгү үйдөй бар. Жүк ичи толо дөр дүйнө, кутуда шуру, бермет, асыл таштар, кабат-кабат жабылган жолборс, илбирс, аю талпактары, суусар, кундуз түлкүлөрдүн кымбат терилери. 12 кабат боз үйдүн чамгарагын тирегидей жүк жыйылар шайы, ар түркүн таза мата капталган жууркан төшөк, кымкап барча баш болгон эндей маталар түрмөгү жазылбай эки тең. Ошончо жүктүн үстүнөн калың килем жабылган. Иши кылып Бокмурундун марттыгын, Көкөтөйдүн байлыгын эл көрүштү. Эки жигит жүктүү төөнү майдандын ортосуна жетелеп келди. Ортодо чуңкур түбүндө казык кагылган. Төөнүн баш боосунун учу ошо казыкка байланды. Төө чечмейдин шааниси, аялзатынан бирөө энеден туума жылаңач болуп, байланган төөнүн жибин эңкейип тиши менен чечмей. Ушуну ырчуул ырдап, карап турган эл каткыра күлүп калышты. Көп улут, көп уруу эл бар. Улуусу, кичүүсү, жакыны, алысы бар. Анан калса ар бир аялзатында абийир, намыс бар. Бирок ага карабай, калмактардын канышасы Оронго доолуулугун карматты. Бул кабар калмак Кытай Манжунун башчысы Алоокеге, баатыр Коңурбайга жеткенде, ал экөө намыстанып кетти. Коңурбайдын кабагына кар жаап бастырып келди. Ал да Оронго оңбой кал, үңкүр толо пулуң бар, өрүш толо малың бар, малдан өлүп кеттиңби долу, деди. Оронго ажаандана, эркек болуп не муратка жеттиңер? Мааракенин кайсы байгесин жеңип алып көптүңөр? Кыргызда намыс болот да, калмакта намыс жок бекен? Кое бер, жолду тоспогун. Коңурбай өтүп кеткен ишти кайтара албай тизгин тартты. Оронго ээн тигилген боз үйгө кирди. Нөкөр кыз-келиндери үстүндөгү кийимин сыйрып ийишти. Төбөсүнө уй-мүйүз кылып түйдүргөн чачын жазып жибергенде, байласа бир боо чыгар олоң чач куюлуп жерге жетти. Замат да жылаңач денесин жаап калды. Чачын сылай тарап беришкенде, баягы күпчөктөй болгон зор катын кара кымкап кийген сыяктанып суй сала басып, күйүлдөгөн калың элдин ортосуна чыга келди. Эл эмнеге күлөрүн билбей, тиги Оронго чечинип чыкканбы, же чачка окшотуп кара кымкап кийип чыкканбы, ажырата албай саамга ооздору ачылып, дендароо боло түштү. Оронго кебелбестен келберси басып ортого барды. Жүйүртүп отуруп, эки колу менен ороону эки кырын таянды да, булчуң эти булайып колтук тушу ачыла бергенде гана накта жылаңач экенин көрүп эл дуулдады. Оронго башын ороого салаңдатып, ылдыйкы казыкка шукшурулду. Төө чечмейдин дагы бир шааниси бар. Бир тараптан жылаңач аял чыкса, экинчи тараптан жылаңач эркек чыгышы шарт. Ал айгырсымал азынап аялга келиши керек. Ошондо кыргыздардан жылаңачтап мажикти чыгарышты. Мажик Оронгуга жакындап айгырсымал азынаганда Оронгу кебелбеди. Мажик тийиштик кылып ылдый куюлуп турган чачынын алдына колун сала бергенде, Оронгу мажикти табарсыкка бир тепти.
Мажик чалкасынан жыгылып кетти. Эл кыраан каткырып күлүп калышты. Мажик уялгандан топко кире качты. Калың элдин каткырыгынан аба толкуп, суу чайпалып, жел удургуп, чөп сеңселип, куш канаттуунун үнү кулак тундуруп, күн жылмайып, бир бүткөн дүйнө бүтүндөй шатыра шатман күлүп турду. Аш башталгандан бери намыс талашып, жеңгени көп, жеңилгени намыстанып турган эл бири-бирине карап ичин тырмап күлүштү. Мажик уят болду. Ороңгу кабагым кашым дебей, чечкен төөнү жүгү менен жетелеп жөнөдү. Мөөрөң кут болсун, деп карсылдап күлүп алдына Манас чыкты. Ушинткенче өлсөкчү, деп алдынан Коңурбай чыкты кумсарып бастырып. Анда ороңгу кебелип койбойт. Кийимин кийүүгө ашыкпайт. Токтой калып, чачын серпип, бетин ачты. Эй, эрсинген эр Манас. Зорсунган зор Коңурбай. Экөөңө окшогон эрлерди мендей аял тапкан. Үңкүр толгон зерим бар. Дүнүйөгө зар эмесмин. Эр кийимин кийинип, эркек намыс албаса, кара чачын жамынып, катын намыс албайбы? Жол бошот, же мөөрөйүмөн экөөңө соого таштайынбы? Деп чаңырганда эки баатыр лам дебей эки тарапка ат башын буруп кетишти. Аштагы бир кызык ушу болду.